Тозоктун жети дарбазасы бар экенин билчү белеңиз? Алла Таала Куранда мындай дейт: «Тозоктун жети дарбазасы бар жана ар бир дарбаза үчүн күнөөкөрлөрдүн белгилүү бир тобу дайындалган». Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эң жеңил жаза тууралуу мындай деген: «Адамдын таманына тозоктун эки чогу кыйылат, андан анын мээси кайнап чыгат». Бирок ошол эле сүрөдө Алла Таала ага чейин эмне дегенин билесизби? «Пенделериме кабар бер, чындыгында мен кечиримдүү, мээримдүүмүн». Адегенде мээримдүүлүк, андан кийин эскертүү. Аллах бизди кутулсун деп, тозок тууралуу эскертет. «Өздөрүнө зыян келтирген пенделериме айт: Аллахтын мээриминен үмүт үзбөгүлө, чындыгында Аллах бардык күнөөлөрдү кечирет». Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Куранды окугула, чындыгында ал кыямат күнү аны окугандар үчүн шапаатчы катары келет». Дал ушул максатта биздин лицензияланган академиябыз дипломдуу жана ижазасы бар устаздын жетекчилиги астында Куранды нөлдөн баштап үйрөтөт. Биздин автордук методика аркылуу 9000ден ашуун мырзалар жыйынтыкка жетишти. Толук маалымат алуу үчүн комментарийдеги шилтеме аркылуу өтүңүз.